Достор, ассалому алейкум! Бүгүн Майлуу Суу шаары, Сары Бээ айылындабыз. Мына ушул атты тартып жеткирген, жетип келдик. Бул жак ат ээси. Атыңы Мирлан дедиңби? Мирлан. Мирлан. Бул жак аты буюрса, мына улактын аты экен, жакшы ат дейт. Өзүм чабып жүргөм, үйүргө дагы салдым дейт. Анда эмесе ат менен тааныштырайлы. Бул кандай ат, бир сыйра демесин айтып бер, мүнөзүн, жашынан баштай берели анда. Аттын жашы, ака, 5 жаш. 5 жаш. 5 жаш болгондо 5 асы. 5 асы. 5 асы. Анан бир кол багылган экен, ака, мен алганда деле. Мен экинчи хозяин атка. Биринчи ээси кулумдан бери багып, 5 асы болду деп алгам. Былтыр алгам. Былтыр алдың? Ооба, былтыр алгам, ака. Былтыр улактар бүтүп аткан немеде алгам да, сезондо. Былтыр чабып көрүп алдыңбы атты? Ооба, чабып көрүп алдым улагын. Анан бир айгыр салдык. Айгырдан кийин кармап бактык эми кичине колдон келишинче. Канча күн бактың айгырдан келгенден кийин? Айгырдан келгенде 50 күн ашып кетти окшойт. Мына. 1,5 ай. Даяр экен да, демек ат багылыптыр, а суутуш керек экен анда. Суутуп, бир 15 күндө эмилди, ака, эки маал эмилди, ошондон ишкерип кетти. Мына 15 күндө минилиптир, айгырдан келген убак экен. Ат палбан экен, мына көрүп турганыңыздардай. Ошондо 5 асый. 5 асы азыр. Улагы бар. Улагы тамай, ака. Достор, улагы тамай, үйүндө жүрүп келиптир. Оозу баштары жумшак, бар жогу жакшы. Канча бээде жүрдү үйүрдө? 12 беде. 12 бээде. Үйүрү жакшы бекен? Үйүрү жакшы, ака. Ден соолугу, буту, колу? Колу, ака, таза болчу. Кечээ улакка жүктөп барганда он жерин аттап эле койду экен. Кайсыл жер? Көрсөт. Мына кылбайт, мына. Тебеле. Теме кылбайт, ооба. Машинанын үстүндө басып коюптур. Үч төрт ай жүктөп бардым эле, ака. Но кечээки күнү силерде улак болгондо улакка бардыбы? Улакка жүктөп бардык, ошол жерде минип турдук да эми муну. Кыйнабадыңар? Кыйнабадык, ака, вообще. Көргөндөр деле бар жерде деле. Жакшы. Бул эми өзүбүздүн эле жылкылардан. Кыргыз жылкыдан, ака. Түбү дагы өзүбүздөн, Базар Коргондон келген дедің, э? Коргондон келген экен кулунда. Мынакей, достор. Анда атка мин, Мирлан. Атты бастырып, мына жак, бер жагын көргөз. Анан дагы улантабыз. Достор, байкап турабыз. Мына улактын үстүндө алынган ат экен. Алып келип, эки үч улак чаптым дейт. Үйүргө койдум дейт мына. Үйүрдөн кармап 50 күндөй бактым дейт. 15 күндөн бери эки мал басып турат дейт азыр. Кыргыз жылкысы ушу Базар Коргондон чыккан экен. Байкап турабыз буту, колун. Оңго солго айландырып койчу, буруп. Жаным. Болду, болду, болду. Көп кыйналма. Ат калың жок экен, достор. Мирлан, О. Буюрса улагына жооп бересиң. Улагына жооп берем, жеп ичине жооп берем, ака. Буту колдор жайында, ака, мына. Үй жогу да кудай көрүп алат, ушу үйгө келсе деле. Келип текшерип, а? Ооба. Мына. Бул тору бурул экен да. Ушундай экен. Арка жагында бурулдар бар экен. Өзү тору кашка ат экен. Достор, мына табагы, мойну, көкүрөгү, эч кандай аттын травмасын көрбөдүм, мына таза экен. Аксаган жерлери деле билинбеди. Өтө жоон көчмөр экен. Мирлан, бул баасыны канчага коесуң? 320. 320 кем болобу? Болот азыр. Эгер алган адамдар сен айткандай чыкпай калса, кайтарып Кайтарып алып берет. жолдору бар, а? Ооба. Мынакей. Эме бир канча пул калгандан кийин любой адам үмүтүн алат, ака. Ооба, мына жигитче сөз болду. Буюрса, айтылган сөз атылган ок деп коет кыргызда. Мына эч ким күйбөсүн, достор. Ооба. Келе бересиздер. Майлуу сууда. Аттын бою канча чыгат, көм? 1.60тын пастыда, ака, ушу. 1.55, а? 1.55 эле деп коеюнчу. 1.55 плюс дагы болушу Ат мүмкүн. көрбөгөм, ака, мен дагы мектепте. Мына, достор, колдон келишинче маалыматты бердик. Буюрса, мына ат ээсинин номерин экранга койдук. Албетте, келип, үстүнө чыгып, минип көрүп, жакшылап байкаштырып, текшерип, сооданы кыла бересиздер. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.